Бишкектеги Кустанай жана Астрахан көчөлөрүнүн кесилишиндеги таштанды таштоочу контейнерден ымыркайдын жансыз денеси табылгандыгы тууралуу маалымат 14 сентябрда саат 10:30 чамасында 102 кызматына келип түшкөн. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Адыл Оморовдун айтымында таштанды урнада табылган жансыз ымыркай эркек бала болгон. Шаардык ички иштер башкармалыгынан башкан ошол жерде карап чыккандар деген бир халатка оролгон жансыз ымыркайдын денеси табылган да. Азыркы учурда деген ошол ымыркайдын денеси деген эксперт соттук медициналык экспертизага деген дайындалып ошол жака алып барылган. Азыр тергөө иштери деген каралып жатат ошол боюнча. Бүгүнкү учурда деген 97 беренеси менен иш козголгон. Тергөө иштери карап жатат да. Учурда бул иш боюнча Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы жана Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тергөө иштерин жүргүзүп жатышат. Азыркы тапта соттук медициналык экспертиза дайындалып, шектүүлөр изделүүдө. Ымыркайдын качан төрөлгөндүгү жана эмнеден улам каза болгондугу талкууланууда, деди Адыл Оморов. Ушул сыяктуу өз баласын таштаган окуя өткөн айда да катталган эле. 31 июль күнү Бишкектин Арча Бешик конушундагы үйлөрдүн бириндеги дааратканадан табылган ымыркайдын энеси табылбай, ал балдар үйүнө өткөрүп берилгендигин эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалымат кызматы жалпыга маалымдоо каражаттарына билдирди. Ымыркайга номер 3 балдар оорукананын дарыгерлери тарабынан датка эмнеген ысымы ыйгарылган. Ал учурда балдар үйүндө жөнөтүлгөн. Ымыркай бүгүн 48 күн болду. Абалы жакшы, деп билдирди министрликтин маалымат кызматы. Эске салсак, Арча Бешик конушундагы үйлөрдүн бириндеги дааратканадан ымыркайдын ыйлаган угулуп үйдүн ээси жаңы төрөлгөн кызды ал жерден алып чыгып тез жардам кызматына өткөрүп берген. Наристе Бишкектеги номер 3 балдар ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө жаткандыгы жана абалы оор экендиги кабарланган эле. Окуя боюнча кылмыш иши козголуп, ымыркайдын энеси издөөгө алынган. Ал эми айрым социалдык тармактын колдонуучулары даткайымды багып алуу туурасындагы пикирлерин калтырышууда.